Андан кийинки хадис бул 6-чы хадис болуп эсептелинет. Бул хадисте көбүнкү сахаба мындай деп бизге баяндайт. Ан Аби Абдиллах Ну'ман ибн Башир радiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. Бұл хадисте имам Бухари мен Муслим риwayat кылган экен. Бұл хадис бізге Аби Абдиллах Ну'ман ибн Башир аттуу сахаба риwayat кылып айтып берип атат да. Ну'ман ибн Башир, ошо Ну'ман деген сахаба, Башир деген атасы экөө тең сахаби болгон. Ошо Мадина шаарында пайгамбарыбыз жана көчүп барган Мадина шаарынан чыккан ансарлардан болуп саналат да. Ошо Ну'ман деген сахаба өтө жаш сахаба болгон. Пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн өтүп кеткен кезинде 8 жашта болгон экен да. 8 жашта болгон экен да. Демек, аны өтө эле кичинекей кезинде бул хадисти уккан да. Бизге ошо хадис жетип келген. Демек, кимде ким кичинекей болсо да хадисти угуп бизге жетип келген болсо, ана хадис кабыл кылынат. Атасы дагы сахаба болгон. Анан исламдагы ошо пайгамбарыбыз Мадинага көчүп баргандагы эң биринчи туулган наристелердин биринчиси ошо болот экен да. Пайгамбар көчүп баргандан кийин ошо Ну'ман деген сахаба туулган экен да. Башкалардан биринчичи ошо туулган экен. Ана бул сахаба көптөгөн ошо 100дөн ашык хадисти риwayat кылган экен, бардыгында чогултса. Анан бул киши пайгамбар сөйлөгөндөн кийин немеде болгон экен. Сирия, Димашк шаарында болгон экен. Муну Муавия аттуу сахабабыз ошол эки өзүнүн иш жагаттары алып, ошого жака шайлап жиберген экен. Андан кийин Димаштан кийин Куфа шаарына жиберген экен. Ошо Куфа шаарында болуп, анан кийин аяктан да кетип, анан ошо дүйнөдөн өткөн да бул сахаба. Ушул сахаба бизге мындай деп кабар берип атат. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaqul. Мен пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem'дин мындай деп айтып атканын уктум дейт. Пайгамбар мындай деп айтты. Innal halala bayyin дейт. Албетте дейт, бардык адал нерселер белгилүү дейт да. Демек, шариаттагы адал бизге адал болгон нерселер ошо Куран сүннөттө белгилүү ачык болуп билинген дейт. Innal halala bayyin. Ар бир адал нерсе белгилүү. Жана ошондой эле wa innal harama bayyin. Жана ошондой эле шариатта арам болгон бардык нерсенин баары тең белгилүү дейт. Куран сүннөттө өзүнүн далилдери менен далилденип кеткен, белгилүү дейт. Wa baynahum umur mushtabihat. Жана ошондой эле ошол арам менен адалдын ортосунда кээ бир нерселер бар дейт да. Белгисиз нерселер бар дейт да. Адал менен арамдын ортосунда калып калган кээ бир нерселер бар дейт. Аны дейт, ла я'ламун касирун. Көптөгөн адамдар айырмалап билишпейт дейт, биле алышпайт дейт да. Бул адалданбы, же арамданбы деп биле алышпайт. Фаман иттаха шубхат факад истабра дейт. Эгерде кимде дейт ушундай белгисиз нерселерди адалдан экен же адалдан эмес экенин болгон нерселерден алыстап, ошолорго жакын жологон болсо, факад истабра дейт. Анда ал киши өзүнүн динин сактаган болот, жана өзүнүн аберин сактаган болот. Эки нерсени. Эгерде кимде дейт, ваман вака фи шубхат вака фи. Эгерде кимде ошол шектүү нерселерге кирип кеткен болсо, анда ал харамга кирип кеткен болот дейт да. Харам кирип кеткен мааниси мындай, ошо харамга жакындап калат деген да, кирейин деп калат деген мааниде келет. Буга ушуну айтып туруп пайгамбарыбыз мисал келтирип атат да. Мунун мисалы кандай дедин? Карра'ир хаула al-hima yushka yartabi деп. Мисалы бир мал кайтарган кишиге салыштырып атат да. Бир мал кайтарган киши болсо дейт, ал ошо өзүнүн малын дейт да, кой болобу, уй болобу, төбөсүн болобу, бир корулган корук бар го, мисалы кээ кишилер эметип коет, корук бар, туурабы? Жерлерин кайтарып коет, чөптөрүн айдап кайтарып коет да. Ошо коруктун айланасына кайтарган бир малчыга окшоштуп атат да. Юшка ошолого өзүнүн кайтарган малдары ошол корукка кирип кетиши ыктымал дейт. Эгерде мисалы бир беден эспартет жанына кайтарсаң, сууда кирип кетиши ыктымал дейт, туурабы, жытына. Ошол сыяктуу болот атат. Кимде ким ушундай шектүү нерселерге кирип кеткен болсо дейт да, харамга ушунчалык жакындап калат, жана могу мал кайтарган малчыга окшойт дейт да. Ошонун малдары ушундай корулган коруктун жээгине
оттоп ошо кайтарылган сымал сыяктуу ошо шектүү нерсеге кирген адам да ошондой болуп калат дейт да. Малды биз ушундай коруктун дандайса кирип кетет да. Бул да ошол сыяктуу дейт. Андан кийин мындай айтып ала ва инна ли кулли маликин хима дейт. Албетте дейт, ар бир падыша үчүн же бир кожоюн үчүн дейт, өзүнүн коруп койгон жери бар дейт да. Мейли бир падыша болобу же бир жердин ээси болобу, өзүнүн коруп койгон жерлери бар дейт да, кайтарыгы бар дейт да, эч ким жолой берет. Ала ва инна хималлах махариму. Жана ошондой эле дейт, Аллах Тааланын дагы коруп койгон коруктары бар дейт да. Өзүнүн бул жерге жолоогула, бул жерге келбегиле деп койгон Аллах Тааланын да коруктары бар дейт. Аллах Тааланын коруктары кайсы дегенде махариму дейт. Аллах Таала арам кылган нерселер дейт да. Демек Аллах Таала арам кылган нерселер бул коруктар. Аллах Таала бизге өзүнүн пенделерине ушул нерсени кылбагыла, буга жолобогула деп бизге чек коюп койгон да. Ошо мисалга айтылат да. Демек ар бир кожоюндун же ар бир падышанын өзүнүн коругу бар сыяктуу эле Аллах Тааланын коругу бар. Ал Аллах Таала арам кылган нерселер. Биз ошого жолобушубуз керек. Ала ва инна фил жасада мудга дейт. Жана ошондой эле дейт. Денеде, адамдын денесинде бир үзүм эт бар дейт да. Бир үзүм эт бар дейт. Эгерде ошол үзүм эт оңголгон болсо, ида салахат дейт. Ошол бир үзүм эт жакшы болуп оңголгон болсо, анда денедеги баардык мүчөнүн баары дене кошулуп оңолот деп атат да. Бирөө эле кичинекей эле үзүм бир эти оңолгон болсо, дененин баары оңолот деп атат. А эгерде ошо денеде эле бир үзүм эт бузулган болсо, дененин баары бузулат деп атат да. Ал кайсы дегенде ала вахия, ал бул жүрөк деп атат да. Демек бул хадисте пайгамбар бизге айтат экен, эң амалдын баарын башкарып турган, амалдын баарын оңдой турган негизгиси жүрөк да. Жүрөк ойлаштырат. Биздин ниетибиз канчалык оңолуп, канчалык жакшы болгон болсо, амалыбыздагы, кылган ибадатыбыздагы, кылган иштерибиз ошого жараша болот. Эгер жүрөгүбүздөгү нерсе бузук болгон болсо, амалыбызда кылган ибадатыбыз дагы бузук болот. Ошон үчүн Аллах Таала Куранда мындай деп айтат: "Фаиннаха ла та'мал абсар, валакин та'мал кулубул лати фис-суdur" дейт да. Эч качан дейт да, көз көрүп турган көздөр бар го, көздөр сокур болбойт деп атат. Биз мисалы сокур адамды көрсөк, бул сокур экен деп ойлоп атпайбыз. Чыныгы сокур көздүн сокуру эмес. Чыныгы сокур жүрөктүн сокуру. Ошон үчүн Аллах Таала айтты: "Фаиннаха ла та'мал абсар" деп атпайбы. Жүрөктөр эч качан сокур болуп саналбайт деп. Сокур болуп санаган нерсе бул жүрөк деп атат. Фаиннама та'мал абсар кулубул лати фис-суdur дейт да. Көкүрөктө орногон жүрөктөр сокур болот деп атат да. Аллах Таала ушундан сактасын да. Эгерде кайсы бир адамдын жүрөгү сокур болгон болсо, жүрөгү сокур болгондо анда Аллах Тааланын туура жолун, Аллах Тааланын көрсөткөн хидаятын көрбөй калат да. Көзүң сокур болуп деле жүрөгүңдө иманың бар болсо, ал бул чоң берекет. Аллах Тааланын берген бир куту да. Ал менен биз ибадат кылып, жүрөгдөн сокур көрбөсөк да өтүп кетип, кийин акыл дейиш болот. Эгерде кимдеги жүрөгүн Аллах Таала сокур кылып койгон болсо, бул дүйнөдө туура жолду көрбөй калган болсо, ал чоң адашып болуп барат да. Ошон үчүн эң негизги сокурду деп айта турган нерсе бул жүрөктүн сокурдуулугу да. Аллах Таала ушул нерседен сактасын. Ошол себептен пайгамбар ушул хадисте дагы бизге неме деп атат да, мындай баса белгилеп, денедеги эң негизги нерсе бул жүрөк. Мындайча айтканда падыша да. Калган дене мүчөлөрү желдеттер. Эгерде ошол падыша оңолгон болсо, башкасы оңолот дейт. Эгерде оңолбосо, оңолбойт деп. Мына бул хадис ушундай деп айтат. Эми мунун ичинде пайгамбар бизге айтып турган нерселер, айтып кеткен нерсе, мына башында айттык. Адал нерсе белгилүү дедик. Адал нерсе деген эмне? Тамак аш, мисалы үйлөнүү, суу ичесиң, жесиң, тамактын баардык түрү Аллах Таала бизге адал кылып берген нерселер. Андан кийин арам нерселер, арак ичүү, зына кылуу деген, уруу кылуу деген, киши өлтүрүүнүн баарын Аллах Таала бизге баяндап берген. Эч ким мындай билбей деле калбайт да. Эми диндин илими жок эле билбей калбаса, баардык адамдар белгилүү, туура мусулман адам белгилүү. Эми ушу адал менен арамдын ортосунда кээ бир нерселер бар дейт да. Билинбей калат дейт. Баардык кишиге эмес. Көбүнчө кишилер билбей калат, бирок да башка дагы көбүнчө кишилер билет дейт. Ошон үчүн Ибн Сейн айтып атат. Касирун минан нас дегенде, көп кишилер билбейт, бирок да башка көп кишилер деле билиши ыктымал дейт да. Билбей калат. Эмне себептен билбей калат дегенде, ошону алымдар айтып, же ал киши далил жетпей калышы ыктымал, шариятта далил жетпей калышы ыктымал, же болбосо далил түшүнө албай калышы ыктымал, же болбосо өзү аракет кылбайт, изденбейт. Же болбосо ошо мындай шектүү нерсени кылып аткан кишинин ниети жаман да. Атайын динин сактабастан эле эмне шектүү болсо, эмне болсо эш болсун деп эле кыла берет да.
Ошентип өзү кабыл кылып калышы ыктымал да. Ошон үчүн мына шек бардык адамдарга шектүү боло бербейт. Кээ бир адамдарга шектүү болуп калышы ыктымал. Кээ бир адамдар шектүү эмес болуп калат да. Кайсы адамдарга мисалы шектүү болот, жанагы айтып кеткендей, далил мисалы жетпей калышы ыктымал ошол адамдарга Курандан, сүннөттөн же болбосо ошол далилди туура эмес түшүнүп алышы ыктымал да. Же болбосо ошол келген далил кайсы маселеге байланыштуу экенин билбей калышы ыктымал да. Ушул мага келген Курандын аяты же хадистин мазмуну ушул менен айтып аткан маселеге туура келеби, туура келбейби деп жаңылып калышы ыктымал да. Ошол себептен ага шектүү болуп калышы ыктымал. Же болбосо келген далилди түшүнбөйт да. Ошол себептен шектүү болуп саналат да. Анан ушундай нерселер болуп калган болсо, кимдеги ушундай шектүү нерсе кабыл болуп туруп, ошол нерседен сактанып, ошого барбаган болсо, анда ал киши эмне болот өзүнүн динин сактаган болот деп атат. Алла Тааланын алдында динин сактап, шектүү нерседен алыс болуп, күнөөгө барбаган болот. Жана ошондой эле өзүнүн абирин сактайт деп атат. Абирин деген эми эгерде кайсы бир адам шектүү нерсени кыла берген болсо, кээ бир адамдар аны күнөө деп эсептеген болсо, туура эмес эсептеген болсо, элдер аны абирине кол салат да, туурабы? Муну карасаң дейт. Өзү мындай туура жолдо жүрүп, дин жолдо жүрүп, мусулман болуп, туура эмес иштерди кылып атат. Ону кылып атат деп сөз кылышы ыктымал. Анан ошол кишинин абирине шек кийип, өзү уят болуп калышы ыктымал. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, эгерде кимдеги ушу шектүү нерселерден алыс болгон болсо, анда өзүнүн динин жана абирин сактаса болот да, көрдүңөрбү? Эми шектүү нерселер мисалы кээ бир адамдар ушу шек дегенде ар кандай эле ойлуу пикирлерин кете берет да. Шектүү дегенде чын эле шектүү нерсе болуш керек да. Далили билинбей, же илимиң жетпей башка. Кээ бирөөсү өзүнүн илими жетпей калып эле башка билсе деле шектүү эле бардык элдерге жалпы фатва бере берген болбойт да. Бул шектүү экен, анда мындай деп айта берген болбойт. Чын эле шектүү болуп, сага жетпей калып же түшүнбөй атсаң, анда ошондон алыстаганың жакшы да. Өзүңдүн диниң үчүн, өзүңдүн абириң үчүн. Эгер шектүү болсо, башка билген киши болсо, ага кандай учукпашыбыз керек. Ошол себептен пайгамбар суллаганда, ошо Айша энебиздин хадисинде, бул да Бухариде келет. Айша энебиз пайгамбардан сурайт да, бизге кээ бир адамдардан бизге эт келет дейт да. Эт келет. Анан биз ошо эттин бисмилля айтып сойлду же бисмилля айтылбай сойлду биз билбейбиз. Ошону жейбизби деп пайгамбар сураганда айтат да. Анын сурап эмне кыласыңар? Силер бисмилланы айтып жей берле дейт. Пайгамбар бул жерде бул ушундай убакта мисалы бул шектүү эмес да. Демек, сен андай нерсе сурагаң болбойт. Ошон себептен пайгамбар өзүңөр бисмилланы айтып жей берле деп койду. Айша энебиз сураганда, булар бисмилля айткан же айтпаган биз билбейбиз да, бизге эт келип жей беребиз дегенде, анын деп сурап эмне кыласыңар? Сиз өзүңөр бисмилланы айткыла жей берле деп койду, көрдүңөрбү? Демек, бул далилдүү нерсе, мындай шектүүгө биз жол бербеш керек да. Анан дагы ошондой бир мисал тамеки маселеси. Тамеки маселеси мисалы эң биринчи жаңы тамеки чыкканда, мисалы кээ бир адамдар айтып жүрдү, айрыкча Туркияда, башка жерлерде тамеки чеккен бул макрух, күнөө эмес деп, арам эмес депчи. Муну айтыш себеби биринчи тамеки чыкканда, мурун жок болгондо, биринчи тамеки чыкканда эми кээ бир адамдар билбейм, мунун өкүмү кандай болот экен, мунун заты кандай таасир берет деген билбей себептен эми мусулмандардын кылбаган ишине байланыштуу макрух деп фатва берип коюшкан да. Эми азыркы заманда уже белгилүү болду да, тамекинин зыяндуулугу канча жаман экени билинди да. Анткени ислам дининде кайсы нерсе зыяндуу болсо, адам баласына тез таасирин берсе, ошол нерсе арам болуп саналат да. Демек, тамекинин зыяндуулугу бизге билинди, ошону арамдаган жакшы да. Азыркы заманда бирөө келип алып, бул тамекинин арам эмес, белгилүү эмес деп айтпаш керек да. Бизге белгилүү болду, бул шектен чыкты да, ошондой айтканда арам болуп калды. Керек болсо шектүү болгон убакта дагы ушул хадиске амал кылыш керек да. Эгерде кимдеги мен билбей атам, чыныгы арамбы, адал эмеспи, адалбы же арам эмеспи деп билбей атам десе, анда могу хадиске амал кылыш керек, туурабы? Анда кимдеги шектен алыскан болсо, өзүнүн динин абирин сактайт деп анда бул хадиске амал кылып, сен эгер ошого ишенбесең деп, ушундай биз таалимди беребиз да. Андан кийинкиси неме болду? Пайгамбарыбыз мисал келтирип айтты, ар бир падышанын ар бир кожоюнун өзүнүн коргону бар. Ошол сыяктуу Алла Тааланын да коргону бар. Алла Тааланын арам кылган нерселери да. Алла Таала бардык арам кылган нерсени биз нерселерден биз алыс болушубуз керек да. Мейли сөз жагынан болобу, ибадат жагынан болобу, мамиле жагынан болобу, кайсы нерсени Алла Таала арам деп бизге тийган болсо, ошону алыс болушубуз керек да. Эгерде биз жакындаган болсок, ошол нерселерге анда Алла Тааланын алдында күнөөкөр болуп саналабыз.
жана ошондой эле шектүү нерсеге жакындаган болсок, ошо Алла Таалага арам болгон нерселерге ошо кирейин деп калат, жакындап калабыз да. Мүмкүн кирип кетиш ыктымал, мүмкүн кирбей калышы ыктымал, бирок то ошо киргенге чоң жол ачылып калат да. Анан кийин хадистин аягында айтып атат, ошо денеде бир үзүм эт бар, эгерде бул нерсе оңолгон болсо барып дене болот, эгерде бузулса барып дене болот, бул жүрөктө да. Ошон үчүн башында айтып кеткендей эле, денедеги эң негизги нерсе бул жүрөк болот. Жүрөк баардык нерсени башкарат. Жүрөккө байланыштуу баардык иштер болот да. Ушул хадистен бир пайда алабыз. Мисалы, кээ бир адамдар болот го. Өзү мисалы ибадат деле кылбайт, эчтеке деле кылбайт да. Анан, иманга келтирбейсиң, жакшы кылбайсың, сен жүрөгүң таза да деп коет. Жүрөгүң таза да, мой жерде иман деп. Анткени пайгамбарыбыз хадисинде ат-таква хахуна дейт да. Таквачылык бул жерде деп өзүн көкүрөң көрсөтөт да. Таквачылык бул жерде деп. Демек жүрөгкө байланыштуу депчи. Анан мен жүрөгүм таза да, мен эчтеке кылбайм да, мен ибадат кылбай койсом деле Кудайга жагам да деген айтты. Бул туура эмес да. Буга жооп бул хадиске. Ошондой айтып пайгамбарыбыз Алла Таала элчиси пайгамбар айтат. Ошо денедеги бир үзүм эт оңолсо, анда башка дене оңолот да, көрдүңбү? Ай жанагынтип өз денеси менен эчтеке кылбайм, жүрөгүм таза деген киши ал жалганчы да. Эгерде чын эле анын жүрөгү таза болгондо, анда дене мүчөсү менен кылмак да туура, Алла Тааланын буйругун аткармак, арам нерселерден тыйылмак, жакшы ибадаттарды кылмак да. Демек анын жүрөгү начар үчүн ошон үчүн тиги кылган иштеринен биз жемиш көрбөй атабыз да. Ошон үчүн ахли сүннанын акыйдасындагы чоң бир маселе бар. Ушул ички адамдын ички немеси менен жүрөгү менен сырткысынын экөө деген тыгыз байланыштуу да. Бирөө айта албайт да, мен тиги ичим жакшы, бирок сыртым жаман, меники боло берет, андай болбойт. Ичи жакшы болгон болсо, сөзсүз сыртына билинет да. Бирок да кээде сырты жакшы болуп калышы ыктымал, жана немелер, мунафиктар сыяктуучу. Алардын жүрөгү таза болгондо сыртын атайын кооз деп көрсөтөт да. Ошол себептен аларды Алла Таала эки жүздүү мунафик деп атаган да. Экөө тең бирикпегендиги үчүн көрүнгөнбү? Ичиндеги жүрөгүндөгү амал менен сыртындагы амал бирикпегендиги үчүн аларды мунафик болуп калган да. Эгерде кимдегин жүрөгүндөгү амал сырткы амал бириксе, ал чыныгы мусулман болуп саналат да. Эгерде жанагы мен жүрөгүм таза деп жата берген болсо, андай кишини жалганчы деп айтабыз да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн оңдогондо биринчи жүрөгүнөн баштап, жүрөгүнүн таасири астында сырткы амалдарын кылган иштерин оңдош керек. Мына бул хадистин кыскача баяндамасы ушул. Эми бүгүнкү сабагыбыз ушу менен бүтсүн. Алла Таала айткан сөздөрүбүзгө пайда берсин, жана алган илимибизге пайда берип, эки дүйнөдө бактылуу адамдар болсо. Аллахумма салли ва саллим аля расулика набийина Мухаммад.